Эркектерин эркелетип, көзүн карай берип, сөз көтөрө алгыс кылып, көптүрүп алган аялдар кечирип койгула. Төпөштөп атса да үн чыгарбай мүшөк болуп жата берип, өлүмгө өзү чуркаган аялдар силер да кечирип койгула. Өзүн көмүскөгө көмүп коюп, эри үчүн, баласы үчүн, башкасы үчүн жашап, өз жашоосун көз жаздымда өткөргөн аялдар силер да кечирип койгула. Кайынэнеден, кайын журттан тепки жеп чыдап, анан келинине ошол эле зомбулукту көргөзгөн аялдар силер да кечирип койгула. Үйдөгүнү эс алдырып, жаткырып коюп, анан килейген турмуш жүгүн асынып алып, талаалап иштеп жүргөн аялдар силер да кечирип койгула. Чачыңарды түйдөктөй кылып, тамак синген халат менен жүрө берип, эриңерди тарттырып жиберип, бырылдап ыйлап арманын айтып бүтпөгөн аялдар силер да кечирип койгула. Төшөктө кызык оюн көрсөтө албай кысынып, уят эле уят деп дөңгөч болуп жата берип, өзүңдүн минчүү жериңе башканы мингиздирип алган аялдар силер да кечирип койгула. Бирөө сенден сурангансып өмүрүңдү, убакытыңды, жашооңду, жаштыгыңды балдарыңа арнап алып, алар турмуш куруп кеткенде кур жалак калдым деп ыйлаган аялдар силер да аман болгула. Өмүрүмдү сага арнагам, эми сен мага арна деп балдарынын жашоосуна кийлигише берип, ажыраштырып, жада калса балдарын суицидке түртүп алган аялдар силер да кечиргиле. Көрүнгөн жакка балдарын таштап, күнүмдүгүн ойлогон көкөк энелер силер да кечиргиле. Жат деселе көрүнгөнгө жата берип, болгон эркекти сугара берген аялдар аман болгула. Ымдаса эле кете бересиңерби? Өлгөнү калган немедей. Сүйбөй эле акчасын алыш үчүн, байлыгына көмүлүш үчүн сезимдерин аттап өтүп, жийиркеничтүү эркектердин алдында ырахатты имитация жасагандар силер да аман болгула. Кыскасы, аялдардын жаман жагын көргүм келчү эмес. Дайыма аячумун, аяр мамиле кылчумун. Өзгөчө кыргыздын аялындай аял жок. Бир дагы өлкөдө биздин аялдардай сүйүүгө туруктуу, өңгөсү үчүн өзүн садага чапкан, төпөштөп атса деле чыдай берген аял көргөн жокмун. Кечиргиле аялдар. Бүгүн төпөш жеп атып өлүп атсак, бүгүн эркектен сөгүз шугуп, тил угуп кор болуп атсак, өзүбүз күнөөлүүбүз. Алтын ортону таба албаган, өзүбүздү өнүктүрүүгө салым кошо албаган, билим алып, өзүбүздү сүйүп жашоону, өзүбүзгө арнап туулган күнүбүздө ыра көрүп, байпак сатып алып кие албаган биз күнөөлүүбүз. Эркектердин кейпи бул болуп атса, ошону тыңдап тарбия бере албаган өзүбүз күнөөлүүбүз. Мен дагы аялмын, мен дагы катарыңардамын. Бут алдында жаткан нерсе дайым тебелендиде болот. Өзүңдү качан бийик коюп, сыйды талап кылсаң, ошону күтөсүң. Өңгөнү сүйүш үчүн сөзсүз эле өзүбүздөн баш тартышыбыз керек эмес. Чычалагыла, жек көргүлө. Чындык ушул.